Бүгін Борбор қалада төп бағучылық бойынша Борбордық Азияның тарихи мұрасы жана келешегі аталышында ел аралық конференция өтті. Іс-шараға 14 өлкөдөн 40-тан ашуун катышуучу келип, Борбор Азия өлкөлөрүндө төп бағучылық өнөрдү өнүктүрүү темасы талкууланып, докладтар окулду. Хатта тарихиен, вакафиен, вактусадиен, фисабек улан. Бул эдералы конференция Кыргызстанда өтүп жаткана, Кыргызстан үчүн чоң жетишкендик. Кыргызстандын Борбор Азиядагы өлкөлөр менен жакын жайгашканын, экономикалык жетишкендиктерин карап, биздин уюмдун президенти Шейх Фахад бин Хетлин Борбор Азиядагы төйлөрдү өнүктүрүү эдералы конференциясы Кыргызстанда өтөт деген чечим чыгарган. Конференция доклад, презентация жана практикалык семинарды камтыды. Анда ар бир өлкөнүн өкүлү, окумуштуулар жана фермерлер төө багуунун өзгөчөлүктөрү боюнча тажрыйбалары менен бөлүштү. Төө багуу уюмдарынын жетекчилери жана төчүлөрдүн кесиптик уюмдарынын өкүлдөрү. Төө багуунун өнүктүрүүнү колдогон өлкөлөрдүн катарында Түштүк Корея бар. Кореянын жылуу жактарында төө бар жана аларга кызыгып келген туристтер көп. Ошондуктан жергиликтүү калк жаныбардын бул түрүн өнүктүрүүнү туура көргөн. Биз Түштүк Корея эли төлөргө абдан кызыгабыз. Жана бул жаныбар бизде бир Чеджу аймагында гана жашайт. Анткени ал жак жылуу. Жергиликтүү жашоочулар жана туристтердин кызыгуусу артып, жакшы көргөндүктөн төөнү Түштүк Кореяда көбөйтүүнү пландап жатабыз. Иш-чарада Борбордук Азиядагы өлкөлөрдөгү төөлөрдү өнүктүрүп, алардын санын көбөйтүү керектиги айтылды. Мындан сырткары төө багуу менен бир гана туристтерди тартуу менен чектелбестен эт, сүт азыктарын жана текстил өндүрүшүн алууга болот. Асхат Акибаевдин айтымында учурда Кыргызстанда 200-дөн ашуун төө бар. Бул эл аралык конференциянын Кыргызстанда өтүшү менен алардын санын көбөйтүүгө чоң мүмкүнчүлүк бар. Кудай буйруса мына өзүңөр көрүп атасыңар, конференция бүт өлкөлөр, Орто Азиядагы өлкөлөр келип берди. Андан башка наблюдатель болуп дагы башка өлкөлөрдө суранып келишти. Мына 15 өлкө бүгүн ар кайсы темалар көтөрүлөт. Төө багуучулук боюнча Борбордук Азиянын тарыхый мурасы жана келечеги аталышында эл аралык конференция жыл сайын уюмга мүчө болгон өлкөлөрдө өтөт. Айтолкун Напяева, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.